Ayda. Hurmatlı tuğanlar, buna turganımızga 20 gün oldu. Ana birlikten bir adam basıp gelbey, 3-4 deputat gelip akırı çıdamız bütkönde bizge Yıldız Ece geldi otat. Bayram derişti. Amansыңарбы, урматтуу алайлык туугандар, мекендештер. Биринчиден эл журт аманбы, бала чака, мал жан дегендей. Экинчиден мына ушунча күндөн бери турасыңар, чынында эле бизде күттүк элек бийликтен ким барат, ким эмне деп жооп айтат силердин талабыңарга. Но тилекке каршы ушул күндөн бери эч ким келбептир, бул өкүнүчтүү. Biz alaydan 13, birinci 17, andan keyin 13 deputatımız var dep sıymıktan söylüyor. Şu sıymıktangan ercigit deputatlardan bel baylap ala elin ne olup atat dep bir daha kavrap gelgen yok. Birinci kız bolsa da şu Bödöş geldi. Adan siz gelip oturasız. Rahmat sizlerge. Emi bizim başımızga düşkön koy oşol. Menin uşul birinci surom. Ötkönde Kurmanbek Osmanovich'e dağı verdim ele uşul suronu. Başkeser Batık Kayıp'a nemi Salyanova bardık statyalardı koyu öyle bir günde jönötüp ele. Anan keyin jankı Minzdrav dile spravkalardı berip bir günde bardığın ele Kızılgiler menen samolyot uçurup jönötüydü. Anan elden uulu el için kızmat kılgan, jogorku kеңеште spiker bolup iштеген өзүңөрдүн коллегаңар Келдибековдун орусу боюнча деле 8 профессор академиктер кол койгон дүйнөгө таанымал Жумабеков кол коюптур, Мурзалиев кол коюптур. Бул жерден дарыланганга эми чет мамлекетке дарыланыш керек деп. Ошолордун бардыгын четке кагып атат. Анан кийин неменин биринчи күнөөлүнү сот далилдейт да, мен толкунданып атам, сиңдимем кечирип кой. Күнөөнү сот далилдеп туруп анан сот отургузуш керек а дегенде эле түрмөгө отургузуп алды. Ден соолугу бузулуп атат. Ушунча элди ошо ден соолукту Кыргызстандын аттуу экенин эске алып ушу Батыкка айтат да күчтүү кылмышкер экен Келдибеков. Онун эмеси күнөөсү далилденет да, күнөө деген сотто далилденет да. Башкы прокуратура 3 кылмыш ишин ачкан. Биринчиси Сосфолдто иштеп аткан, экинчиси налоговый инспекцияда иштеген, үчүнчүсү Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасы катары парламенттик бийликке келгенден кийин парламенттин өкүлү Российский Федерацияда ачкандыгы үчүн Москвада ошон үчүн. Туура айтасыңар, Абдылдаев биздин мыкты күчтүү юрист, Курмантай Абдиевич абдан күчтүү юрист, ошондой эле Курманбек Эргешович Осмонов. Biz аларды сурадык. Ушуларды иликтеп бергилечи, чынында эле барбы кылмыш мындай жасаган иш аракеттери Ахматбек Келдибековичтин десек, алар аябай катуу карашты дагы эчтеке таба албай койдук. Эмне күнөө коюп атат? Кээ бирлер түшүнбөй атат. Себеби Ахматбек Келдибековичке телевидение аркылуу элге түшүндүрүп берейин десе ошондой мүмкүнчүлүк бербей койду. Туура КТРде ошон үчүн кара жашык деп айтат. Ал кайсы бийлик болбосун ошол бийликтин ырын ырдайт. Бул турган кеп. Мына ушул өкүнүчтүү. Апрель айын окуясынан кийин бийлик айткан. Биз адилеттүү, мыйзамдуу, калыс ошону менен бирге бир гана элдин мамлекеттин кызыкчылыгын көздөгөн бийликти алып барабыз деп. Бирок тилекке каршы андай болбойт. Мына ушул жерде ким өкмөттөн айлык алса, жылдын аягында конверти менен кагаз келет, уведомление деп коет. Мындай силерге иштеген
мен мисалы үчүн иштейм, өкмөттөн айлык алам, жылдын аягында жакшынакай конверт менен жакшынакай кат келет, соцфонддон же иштеген жеримен ушул соцфонддон келет. Мына ушунча сом сиз соцфондго котордуңуз деп 2013 жылдын тиги аягында. Мына ошону оборудование, өзүнчө бир оборудование болот да. Ошол оборудованиянын конверти өзүнчө мындай кагазы болот. Бул оборудованияны Ахматбек Келдибекович иштеп жүргөндө бул өзү чыгарган жок. Аны коллегиально чечишкен соцфонддо. Соцфонддо чечишип, мына ушундай болуш керек дейт дагы. Ошол оборудованияны издегенде Россия 3 миллион долларга беребиз дейт. Бирок Англиядан булар сүйлөшүп соцфонд 250 миң долларга алып келишет. Арзан конверти менен дагы ошондой эле тиги кагазы менен. Ошондо өкмөткө мындай айтканда зыян келген жок да, наоборот прибыль келди. Мындай пайда болду да, 3 миллиондук оборудованияны 250 миңге алып келсе, 2 миллион 750 миң доллар мына пайда болгон да. Биз көрбөй атабыз, каерде ушерп бар. Анын үстүнө бул оборудованиянын акчасын төлөгөнү, которгону Ахматбек Келдибекович тарабынан которулган эмес. Азыркы иштеп аткан министр финансы ошол мезгилде Ольга Лаврова соцфонддун төрайымы болчу. Мына ошол киши которгон. Азыркы убакытта которуп акчасын акырындык менен азыркы дагы председатель мына Мухаммедкалый Дүйшөнбеевич дагы которуп атат ал акчаны. Биз көргөн жокпуз, каяктан Ахматбек Келдибекович өкмөттүн бюджетине мындай ущерб келтирди да. Же хищение бар, жок. Төрагасы болуп туруп Жогорку Кеңештин Кыргыз Республикасынын өкүлчүлүктү ачкан Российский Федерацияга, Москвага деп атат. Аны жалгыз ачкан жок да. 120 депутат баарыбыздан колубузду көтөрдүк. 29 декабрь болуш керек эле, эгерде менин тиги памятим туура айтып атса. Жаңы жылдык каникулдун алдында. Ошондо акыркы маселе калып, Координационный советте каралган экен. Анан айтып калды Феликс Шаршембаевич, турат эле ортодогу немен жанында. Феликс Шаршембаевич, моуну унутуп калыпмын акыркы маселени, кагазын көтөрүп, тиги элчиликке неме өкүлчүлүктү ачуу боюнча деп ошентип көтөрдү да. Ошонткенде Феликс Шаршембаевич айтып калды, мындай эле колго салып койчу, колубузду эле көтөрүп коелу. Электронный вариант менен голосовать этпей деди да. Анан ошондон кийин мына ушундай деп туруп, ОЗК айтып туруп, анан биз электронный вариант менен кол добуш бербей, колубуз менен көтөрүп добуш бердик. Мындай норма боло берет. Украинада деле 8 мыйзам ошондой эле кабыл алынып калды. Кол көтөрүү менен. Кээде электроника өчүп калса, айластан колун көтөрөсүң. Бул деген оргтехника. Ал болсо шашылып баратып, мына ошондой болуп которулуп. Кол көтөрүү менен мына ушул токтом кабыл алынып калган. Эми айтып атат. Мына ушул өкүлчүлүккө 10 миллион бөлүнгөн экен. Ал бөлүнгөн акча Ахматбек Келдибекович чөнтөгүнө түшкөн да, жок да, ал Москвадагы өкүлчүлүккө кетти. Ал жерде иштеген кишилердин зарплатасы, анан бирөөсү командировкага чыккан экен. Счетный палатанын актысы бар. Ал жерде эч кандай хищение, ущерб жок деп атат. Болгондо дагы мен таң калтыртат да, эмне үчүн дейт 8 киши ишке иштеп атат дейт. Кечирип коесуңар. Ошол өкүлчүлүктүн жетекчиси, анын орун басары, ответ работник, анан албетте бул өзүнчө бир ишкана болуп түзүлгөндөн кийин сөзсүз түрдө ал жерде тиги өзүңөр билесиңер, водитель болуш керек, секретарь болуш керек, уборщица болуш керек, охранник болуш керек. Бул ошентип 8-9 киши болуп кетет да. Анан Жогорку Кеңеш аны токтомдо көрсөтпөйт да. Уборщицаны кабыл ал, тигини буну кабыл ал деп. Жөн эле токтомдо өкүлчүлүк ачылсын. Калганын мына өкмөттүн иши.
Роза Отунбаева анда президент болчу. Роза Исаковна макулдугун берет. Грызловдон кат келет. Тиги Россиянын Госдумасынан, парламентинен да кат келет. Ошентип бул жерде мыйзамдуулук. Ал эми ошол мезгилде Алмазбек Шаршенович премьер-министр эле акчаны которуп берет. Биз көрбөй атабыз да, каерде ал чөнтөгүнү салып койду. Шаршенович Атамбаев менен өлкөбүздүн президенти менен сүйлөштү. Ал кишинин ушунчалык эле агрессивдүү же болбосо Ахматка бир жаман бир нерсе жасайм дегенин уккан жокмун да. Ачык эле айтып атат. Бутум ооруган сайын мен Ахматты эстеп коем депчи. Эми сот четсин, сот карасын деп ал киши деле ойлонуп атат. Азыр ойлобогула. Силерди эч ким ойлобой атат деп. Жок, президенттен баштап баарыбыз тең ойлонуп, бул ар бирибиздин жүрөгүбүздө мындай турат. Ушул маселени кандай чечсек деп. Өткөндө улан мага суу алып келтирип койчу. Өткөндө 210 жөнөтүптүр дегенде мен абдан капа болуп, эми өмүр бою мен аткаруу бийлигинде иштедим, эл менен иштедим. Тез аранын ичинде фракцияда караганга туура келди Ахматбек Келдибековичтин маселеси. Ошондо биз каттуу эле айттык. 210-арды алып кеткиле депчи. Алайдын жергесине. Силер бир ок атсаңар, алар 10 ок атат деп. Себеби чоңалай Алайдын элинин кечирип койсуңар 90% мергенчи. Охотничье оружие барыбызда деде бар да. Ким охота менен заниматься этсе, мергенчилик менен. Андай болбойт деп анан ошол Гүлчүгө алдырдык. Мындай эч качан бийлик өз элине күч колдонбош керек. Азырда кандайдыр бир күч колдонууга же күч колдонсун деп мындай акылдуулар кавычкада айткандачы айтып атышпайбы күч колдонсун деп. Мындай болбош керек. Кайдай маселе болбосун сүйлөшүү жолу менен чечилиш керек. Айтып атасыз неме деп Ахматты эстеп атам деп. Ушу бир аял эле кармап эле эч ким мамлекеттин алы ошол аялга жетпей калганбы. Эртең ушул жерде кан төгүлүп, ушул жерде неме болуп, бирөө эле болуп кетсе, ошол аял жооп береби, ким жооп берет? Ошол салялары кырбаш керек. Атыш керек. Эмнеге күчү жетпей атат? Ушуну айтып бериңчи. Мен эми болгон сөздү болгондой айтып атам. Урматтуу туугандар, мына азыр жаңгыр жаап атат. Ошентсе да турасыңар. Бул деген сөз Ахматбек Келдибековдин жаш кичинекей мезгилинен төрөлгөнүнөн баштап чоңоюп эр азамат болуп, элине кызмат кылган эмгеги үчүн турасыңар. Анын актыгы үчүн турасыңар. Анын өкмөттүн акчасын жебегендигин билип турасыңар да. Ошон үчүн эми мен ойлойм, эч качан азыркы бийлик элине күч колдонбойт деп ишенем. Эгер күч колдонуп койсо, бул нерсени тарых да кечирбейт, эл да кечирбейт. Бул азыр оор мезгил азыр бизде. Экономикалык социалдык газ маселеси чечилбей атат, чегара маселеси чечилбей атат, кумтор маселеси чечилбей атат. Мына азыр көрүп атасыңар, мына Ахматбек Келдибековичтин маселеси, мына ушуга мен бирөөгө кошумачылык кылганды билбейм. Мен бетке гана айтам. Чындыкты өз убагында. Чындык өз убагында айтылбаса, ал жалган деп айтылат. Орустарда ушундай жакшы сөз бар, орустардын макалы. Вовремя не сказанное слово это ложь дейт. Мен ушул сөздөрдү 5 жылдан кийин айтсам, азыр келип айтпаса 5 жылдан кийин айтсам, аны жалган катары кабыл алынат. Себеби өз убагында айтылбаса. Мына мен эң көп, между прочим, критикалайм азыркы бийликти. Ошонун ичинде президентти деле, билесиңер. Бирок акыйкат адилет үчүн айтыш керек. Алмазбек Шаршенович Ахматбек Келдибековичке өтө эле мындай бир ушул ооруп же бир нерсе болуп калсын деген ою жок. Муну айтыш керек. ГКМБнын төрагасы Табалды Бусурманкул Беркутович алардан түшүнүктүү, ушунчалык салмактуу мен сыйлаган инсандардын бири. Ал киши ички тышкы коопсуздукка жооп берет. Ал киши ушул боюнча абдан катты ойлонуп,
Kalış sözünü aytıp atar. Lечение alış керек деп atar. Çet өлкөдө. Anın allergiyaga, dары-дармекке allergiya бар экенин эске алып. Чынында эле Ахматтын абалы бар. 2 жолу өлүп кала жаздады, мен буну ачык айтып коеюн. Биринчи операциядан кийин туура эмес укол берип коюшуп, мындай айтканда кайрадан алып чыкты тиги клинический смерть деп койду. Кечээки операциядан кийин 1 минуттан ашык комага түшүп калды. Мен байкашымча тиги премьер-министрдин деле ою жаман эмес. Мен эми отставкага кетсин деп атпаймынбы, Жомарт Тайыповичти. Тиги жүдөтүп атабыз, баарыбызды жүдөтүп атабыз, өзүңүз да жүдөп атасыз деп. Маселелерди чече албай атасыз деп. Алан бирок ал деле жаман ою жок. Лидер фракциялардын эми кимисинин ою жакшы, кимисинин ою жаман экенин билбейм. Бирок мен Айда Жеңишбек менен өзүм сүйлөштүм. Өзүм сүйлөшкөндөн кийин ага бетине айткан сөздү силерге айтайын. Мен айттым, Айда Жеңишбеков, аялдык амбиция бул жаман нерсе. Кыргызда жакшы макал бар. Аял көпсө эрге дейт. Эр жигит көпсө элге дейт. Аял кишинин амбициясыны ага дагы бир эркектин амбициясы, гордынясы кошулса, бул жаман нерсе. Ошон үчүн мен айтайын дегеним, мындай эгерде кандайдыр бир өзүнүн өчү, жеке өчү бар болсо, буну мындай мамлекеттик деңгээлге чыгарбаш керек. Башкы прокурор болуу иштөө өзү бул аябай чоң жоопкерчилик. Адамдын тагдыры бул жерде жатат. Мамлекеттин тагдыры. Мына Исмаил Сакычты мыйзамсыз камады мурунку бийлик. Исмаил Сакыч ошол туура эмес камаган прокурорлорду, сотторду кечирип койду. Эгерде кечирбегенде, азыркы сот прокурорлор ойлонот болчу. Мыйзамсыз иш козгогон үчүн жооп берели. Ошондой эле Феликс Куловду дагы мыйзамсыз камап койду. Феликс Кулов дагы 5 жыл жатып чыкты. Ал киши дагы ошол прокурор сотторду камагандарды кечирип койду. Эгер кечирбегенде мындай акыйкатсыздык орун албайт эле. Азыр чынында эле коррупция каерде? Коррупция күч органдарында абдан күчөп кетти. Ошол эле башкы прокуратурада, ошол эле сот бийлигинде, ошол эле башка текшерүүчү органдарда, Фин полиция дейбиз, Ички иштер министрлигинде. Болуп өспөгөндөй гүлдөп атат. Бирок аларда кен бийлик, алар бири-бирин коргоп, бири-бирине кылмыш ишин ачпай атат. Ал эми элибиз дагы кичине ачыгын айтайын, ошолорду дагы үстүнөн жазбай атат. Коркуп атышат. Бизнесмендерди, айыл өкмөттөрдү куруштай текшерип тебелеп атышат. Эми мен таң калганым, буну айтып атам. Гумандуулук бардык жерде бар. Биздин өлкө демократиялуу өлкө. Биздин сот гумандуу дейбиз. 4 жол операция болду. Бирок мен ачыгын айтайын, Коопсуздук комитети Ахматбек Келдибековичке жакшы шарт түзүп, эч бир мындай ал жерде кысым андай болгон жок. Ал жерде мындай шарт түзүлүп атты. Мындай мен деген оору ушундай экенде, көп движение болбой калганда, путтачы көп баспай тигинтип калганда ал аябай оорутат экен. Сөөк ооруну кимдин сөөгү ооруп атат азыр биздин өлкөдө? Жолдошубанын сөөгү ооруп атат, потому что колу буралып туруп сынды. 12 шуруп, 2 металлический пластина бар колунда. Дагы эле бүтөлөк, жакында 1 жыл болот. Андан кийин Салянованын өзүңөр билесиңер, мына акыреги сынып, алда бүтөлбөйт. Келдибековдики да ошентип атат, Атамбаевдики да ошентип атат да, биз бири-бирибизди түшүнүшүбүз керек эле да. Башкасы түшүнбөсө да. Себеп баарыбыз тең сөөктүн азабын тартып атабыз. Алан мага врачтар айтат да, самый главный сөөгүңүз ириңдеп кетпесин эже дейт. Сөök ириңдеп кетсе, только балта менен бир чабыш керек, башка жол жок дейт. Башка жакка сөөгкө өтүп кетпеш үчүн. Эгер мыйзам ченемде иш алып барбасаң, мыйзамга баш ийбесең,
жаратылыштын мыйзамы бар. Кудай деген бар барыбыздын үстүндө. Биз Кудайдын алдында жөн эле пендебиз. Бирок чынын деле мыйзамга көзөмөл кылгандар мыйзамды туура аткарыш керек. Бирок мындай ачуу сөздөр айтылбаса, себеби мындай ачуу сөздөр чынын деле айтылбаса. Эми бир туугандык сезимди мен байкап турам. Telefon жеткизе албайт экенбиз. Бүгүн Акыштын туулган күнү. Бүгүн 48ге чыгып отурат Акмат 15-июнда. Болгон каалообуз ошого ден соолук, акыйкатчылык. Ахмат Беке боштонду. Боштонду. Ахмат Бек, биз сен үчүн турабыз. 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 Мына. Азыр жүрүп Мындай көргүлөчү жөндөн жөн бир нерсе төп келишпейт да. Эгерде бүгүн Ахматбек Келдибековичтин туулган күнү болсо, анан ошол туулган күнүн мен чын айтсам унутуп калыптырмын. Мына келип отурсам, бул дагы бир жакшылыктын нишаны деп коелу. Бир келин бар экен, кичине бир мындай арбактар менен сүйлөшөт экен. Ошол келин айтты эле, 27 деген число Ахматбек Келдибекович үчүн жакшы число депчи. Ошол күнү акыйкат орнотулат деп. Балким ушул күндө аз калгандыр. Ошон үчүн мен дагы бир жолу Кудайдан тилеп кетем, акыйкаттык мыйзамдуулук орнолуп, Ахматтын жүзү жарык болуп, деги эле баарыбыздын жүзүбүз жарык болуп, ата журттун желеги желбирей берсин. Бар бололу. Ахмат, туулган күнүң менен сен эл үчүн кызмат кыласың. Мен ишенем. Ахмат, ушунун баары сыноо. Сага Кудай ушул сыноону жөндөн жөн берген жок. Сага сыноону берип атканын мына ушул Сопу Коргондун, Алай менен Чоң Алайдын жерлеринен сенин туулган күнүңдү куттуктап атканым бул дагы бир чоң белги. Мен ойлойм, качандыр бир мезгилде президент болуп калсаң, акыйкатсыз мамиле эч кимге жасабагын, мыйзамсыз мамиле жасабагын. Сен дайыма мыйзамдуулукту бийик тутуп, адилет, акыйкат сенин акылың болсун. Өмүрүң узун болуп, эч качан жамандык көрбө. Бир туугандарыңдын элеңин, жердештериңин, элиңин, кыргыз элинин эмгегин баалай бил. Эл үчүн, мамлекет үчүн кызмат өтө. Бар бол алтыным. Авама пата берердин алдын Майрамга да bir söz берип бере курт. Урматтуу туугандар, алайдык туугандар, ушул бүгүнкү Ахмат Келдибековичтин туулган күнү менен биз ушу Ахмат Келдибекович акталып чыкса, ошол бизге майрам, ошол бизге туулган күн, урматтуу туугандар. Барыңыздарды ушу бул жерде эми биз сиздер жыргап атканыңыздан чогулган жерибиз жок. Ушул көйгөйдү негизи мамлекетибиз чечиш керек эле биримдик менен, сүйлөшүү жолу менен айтылып атат, делип атат. Эми кайрда болбойлу тынчтык болсун заманыбызда.